Урматтуу телекөрүүчүлөр, жаңыдан гана угунсоңуз, анда экранга жакыныраак келиңиздер демекчибиз. Азыр бизге келип калган өзгөчө коногубуз менен тааныштырсак, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси, Кыргыз Республикасынын эл артисти Керим Турапов таң шоолорда конокто. Кош келиңиз. Саламатсыздар. Саламатсызбы. Сизди көрүүбүздө кубанычтабыз жана экинчи камерага амандашып койсоңуз болот деп эле. Өтүп кеттиңиз. Жакшы келип алдыңыз. Жакшы. Манайыңыз жайдары? Баары жакшы. Биз дагы бүгүн өзгөчө сыймыктанып отурабыз. Себеби биз ошо теле алып баруучулар катары ушул программаны түзүп жаткан киштер катары эфирибизге кызыктуу киштерди чакырып алсак да өзүбүзчө бир сезимибиз жакшы бир түстөргө боелот да. Айтсаңыз, сиз негизи тенор аталганыңыз менен үнүңүз эң карьераңыздын башатында баритон болуп калганга аз убакыт калган экен. Бул биринчиси. Ал чынбы ушул кеп? Чындыкка жатабы? Бул чындык. Өзү негизи мааракы профессионал ырчылардын үнүн жана постановка деп койсо коёр алдында жаңы келген учурдан баштап кээ бирлерде ошондой болуп калат. Бул көпчүлүк учурларда. Мен авал Оштогу музыкалык училищага тапшырганымда мен музыкальный училищаны баритон болуп келгем. Анан мен келип азыркы биздин консерватория мурда Бүбүсара Бешеналиев атындагы искусство институту болгон. Мен ыр бөлүмүндөгү кафедрасында Владимир Иванович Мукоинов деген классына туш келдим. Мен чынын айтайын, ошол кишиге туш келгеним абдан мен үчүн жакшы болду да. Анан ошол жерде мен 3-чү курска чейин баритон болгом. Анан ошол агай тигинтип көрдү, мынтип көрдү, орто жолдо ушинтип жүрдүм окшойт. Бирок аракет жакшы. Ошондон анан бул баланы ошо тенорго которуп эле 3-чү курста мен тенорго которушуп, биздин кафедрада көпчүлүк баягы профессор баягы составтагылардын көбү болбойт дегендей болгон, бирөөсү болот деген ошентип отуруп анан Кудайга шүгүр 4-чү курста мен уже толук тенор баягы эмеде ырдай баштадым. Тенор багыты өттүңүз. Керим мырза, азыр биздин телекөрүүчүлөр көрүп абдан кызыгып атса керек, акыркы кездер эмне менен алектенип жүрөсүз? Анткени сиз көп деле интервью бере бербейсиз да? Акыркы кезде чыгармачылык менен да иштеп атам. Көптөгөн концерттерде маселен өзүмүн жеке концертим өткөрдүм. Өткөн жылы силер барган жоксуңар Бишкекте Ошто дегендей чоң өзү жеке концертимди. Мен көбүнчөсү ошол Россияга барып атам. Анан Казакстанга, Алмата, Астана, Кустанай дегендей. Кытайдагы биздин баягы туугандарыбызга барып келдим. Чоң бир өзүмдүн концертимди коюп келдим алардын чакыруусу боюнча. Ушул сыяктуу анан Кыргызстанда анча мынча концерттер менен алек болуп атабыз. Анан өзүмүн жеке турмушумда жасай турган иштер менен дегендей. Кудай күтүп атат. Кудай күтүп. Кудай күтүп. Күз мезгили болду. Алар болду, баары болуп атат. Агай, сиз негизи өзүңүздүн жеке ырчылык карьераңызды баштардан мурда, айык сахнанын босого санаттардан дагы мурдараак жүктөөчүлүк анан бир мындай кайтаруучу дагы милдеттерде кызматта өтүп калган учурларыңыз тууралуу бизге белгилүү да. Ушул тууралуу кененирээк айтып кетсеңиз, канча жашыңызда? Биринчи сиздин аудиторияңыз, сиз баягы жүктөө болуп иштеп жүргөн жердеги адамдар экенин дагы бир учкай угуп калганбыз, ушул тууралуу кеп салып берсеңиз. Мен өзү мына Фрунзе ал учурда Фрунзе болчу биздин институтка келгенимде мен үй бүлөлүү болуп келгем. Даярдоо курсунан баштагамын. Даярдоо курсу болгондо ошондо мен 6 жыл окудум бул жерде. Эми 6 жыл ичинде баягы үй бүлөлүү болгондон кийин иштеш керек болчу. Анан ал учурда эң абдан баягы укмуштуудай жумуш бул популярдуу бул кароолчулук болчу. Студенттердин көпчүлүгү ошол кароолчулук болуп иштейт эле. Андан сырткары эртең менен таң эрте саат 5:00 туруп алып биз жер шыпырат элек. Ар бир чоң чоң мекемелердин короолоруна кирип алат элек, ошо жумушка кирет элек. Эртең менен короону шыпырып анан жакшынакай болуп кийинип алып саат 8:00 эмеге институтка сабакка барат элек. Андан сырткары дем алыш күндөрү ошол баягы азыркы Абдырайев атындагы мектеп интернат бар, ошонун жанында узун кеткен складтар бар.
Осерде көпчүлүк бизден ошол азыркы консерваториянын студенттери ошол жерде иштейт эле. Демалыш күндөрү ошол жерге поезд менен жанагы китайский орех дегендер бар, бутулучунун май деген бар, союзторго оборудование дейт, бүтүндөй мелкоптовый дейт, бүтүндөй Кыргызстандагы сүт, нан эртең мененки кефир дегендей азыктарды келет, ушуларды түшүрөт элек. Ошондой бир окуяны айтып берейин мен бир жолу. А жерде аябай жанагындай бир менен эки келе турган, үч келе турган кишилер иштейт. Мен ал учурда каникулда айылга кетпей иштеп атканмын, бир эки ай иштейин деп. Анан жанагы 50 килограммдык эмес, 70 килограммдык чоң эмелер болчу эле. Мондай болгон кап деп коебуз го абдан. Мен ал китайский аракелер эле ошону машина менен келет, анан аны 9 катар кылып эме кылат да, биринин үстүнө бирин. Мен ушу жетиге араң жетет элем, анан өтө албайт элем да. Анан бир жолу келинчегим келип туруп, кичинекей баламды эстип алып, алыстан карап турса, багыны көтөрө албайт экенмин. Бир кезде анан талып кетип, мени мешок үстүмө түшүп басып калыптыр. Анан келинчегим айтып атпай иштебей эле койчу. Анан мен айттым, иштейм, зарыл иштейм. Бирок анан тигилер менен келишим түздүм. Мен 5-чи катарга чейин мага бергиле, анан ар жагын силер алгыла. Менен бир аз акчаны көбүрөөк алгыла деп ушундай иштеп жүргөн күндөр болгон. Жакшы агай. Атаңыз дагы ырчылыкка жакын киши, үнү дагы бийик инсан эле деп билебиз. Бир эскерип өтсөк, ата экеңиз балким сиздеги бар талант ошо кишиден өткөндөй көрүнүп жатат мага. Ошондой эле болсо керек негизи. Ошондой эле болсо керек. Атам мына Манасты, Манас, Семетей, Сейтек дегендей эпостордон эртөштүк башкалардын баарысын жатка бүргөн ушундай киши болчу. Анан мен таң калат элем. Кечинде баштаса таң атканча үйгө келгендерди ошолорду айтып таң атып кетчү да. Анан мен жаш кезекте баягы элдин баары ушундай болсо керек деген кыялда жүрдүм. Алын жана өзгөчө бир талантын мен байкабай жүрдүм да, балалык кыял менен. Тескерисинче ошол түнү мен айтып чыкканда ойлоп койчумун, айтпай эле койсо экен, батырам жатсак экен, уктасак экен деп. Анан ал учурда жанагы чоң бир тон кийип алып отурчу эле, ошол тонду ороп алып, анан бир кезде уктап калам. Бир убакта дагы каткырып күлүп жиберишет, ойгонуп кетсем дале айтып отурган болот. Анан атамды акырын чымчылап, болдучу эми уктайлычы деп, кээ бир учурда элдер каткырып күлсө айткан сөзүнүн мааниси мен өзүм түшүнбөйм да, маани бербейм да. Ал күлкүлүү мындай бир илгери апыртма деген бир жанрлар болот эле, азыр ошолор жоголуп калды. Тең эле бир акылга сыйбаган ушундай бир, мен өз атам төрө электе тиги кулунда минип алып бээсин өңөрүп дейт бир көлдөн өтүп кеткен, ушул сыяктуу нерселер да бул. Ошуларды айтса анан эл көрсө каткырып күлөт экен да. Анан дагы атама күлүп аткан экен деп айтып, мен тескерисинче тартынып, атам болдучу элдер күлүп атат десем, ушундай учурлар болгон. Ушундай бир талант бар эле да, таң атканча айтып, өзгөчө талант бар эле. Кийинки күндөрү анан мен кичине окуп калгандан кийин эми үн боюнча бир аз заниматься этип калчубуз, машыгып кыйкырып дегендей. Анан бир кезде бир учурда ушундай болуп калды, бир машинеде келе атабыз, эч ким жок экөөбүз эле. Анан мен атамы оңорго алып бериңизчи деп багырдай албай жүргөн ырымды, бийик нотасын, бийик деле эмес, ошо мен жетпей атам, ага менин үнүм жетпей атат десем, атам жөп жөнөкөй эле ырдап салса болобу, кыйналбайбыз. Өзүмчө ичимен анан тартынып, мен эмне окуп жүрөм, атам окубай эле ушунча ырдаса деп, менен эчтеке чыкпайт го деген кыял келип, анан ошондон байкадым да, көрсө атамда талант бар болчу, жакшы болчу. Көп анан баарыки Сабырлуу Будайчы деген аксакалдын Кыргыз эл жомоктору деген китеби чыккан, ошондо да ичине киргизгенбиз, жакшы жакшы жомоктордун бир оригинальный, баягы башкага окшобогон өзүнчө бир эмелерди чыгарып койгонбуз. Ну ушундай иши кылса атабызда жакшы талант бар болчу. Ал эми сиз мына айылдан шаарды көздөй аттанып атканда, келечекте ушундай ийгиликтерди жаратып калам деген же жарата аламбы деген деги эле ишенич болду беле жүрөгүңүздө? Ушул ийгиликтерди жаратууда жеңебиздин саламы дагы зор деп укканбыз да. Эми баягы мынабу бараки музыкада ушундай бүдөмүк нерсе болот да, эртеңки күн бүдөмүк көрсөң так
айта албайсыз. Чоң музыканттар деле баягы болом дегендер деле болбой калышы мүмкүн, ал эми менен чоң музыкант чыкпайт дегендер чоң музыкант чыгып калышы мүмкүн да, ошондой болот экен, тагдыр ушундай экен. Мен деле келет баягы айылдан чыкканда бир чоң бир сахнада ырдап калам деген ой максат менде жок болчу, чын айтайын. Мен ашып барса бир мугалим болом го ал учурда. Музыкадан сабак берген деген ушундай бир эң башкы максатым ошондой болчу. Күндөр өткөн сайын баягы баягы маданий искусство чөйрөсүндө дүйнөсүнө акырындык кирип барып барган сайын баягы ар өздөй кете берет экенсиз да, ошону түшүнөт экенсиз. Маселен мен чоң чоң ырларды ырчыларды таанубайт элем ал учурда, жаш кезде билбейт элем. Же болбосо гармония эмне деген, теория эмне деген, полифония эмне деген билбейт элекпиз. Аларды окугандан кийин баары башталат экен. Музыкалык баягы адабияттарды, музыкальный литература дегендер, зарубежный баягы выдающийся русский композитор дегендердин эмелерин ошолорду окуп билип, ырчылардын өмүр баянын баскан жолун, таржымалын билип отуруп анан ар бир адам ошо далалат кылат экенсиң, мен ошондой баягы баягында пайда болот экен да максат, ошондой болсом деп. Анан ошол менде да ошондой максаттар болду, дагы бар менде. Маселен ырчыларда ушундай 60'ка чыкса да, 70'ке чыкса да ошол алар окуп жүрө берет. Ырдаган сайын бир жаңы нерсени тапсам экен, жаңы нерсени көрсөтсөм экен. Өткөндөгүгө караганда бул жолу жакшыраак дурсак ырдасам деп жүрүп ошо өмүр өтүп кетет. Ошон үчүн музыка. Биз азыр мастер эмеспиз, биз азыр чоң ырчы деле эмеспиз. Мен ушу Кудай өмүр берсе 80'ге чыгып 80'де ырдасам да мен кичке ырчымын деп жүрүш керек деген ушундай мен ойом бар. Ага, түшүнүктүү. Как чоң ырчы болдук деген күнү ошол ырчылар бүтөт. Жаштарга айтып коелу ошону, э? Мында айып көрбөсө. Мен баарын билем, мен уже без репетиция, без ничего чыгып ырдайм деген күнү ошолор күнү бүтөт. Күн бүтөт турган жолго түшөт ошол. Жакында эле сиз Кытай мамлекетине барып келиптирсиз, ал жакта чоң концертке катышып жана өзүңүз материалды ала келиптирсиз, анда байкап көрсөк ал жакта. Жакшы болот, сүрөттөрдү көрсөтөлү, сиз жорундап комментарийлеп бериңиз. Керим Тарапов айыбыз чакырдыгдөрү Кытай Республикасына концертте барып келген экен, ошол тууралуу маалыматыбызды биргеликте бөлүшсөк. Ким менен болгон сүрөт агай? Негизи кайсы шаарда өттү? Кытайдагы Үрүмчүдөгү академия искусств деген бар, ошодо мугалим болуп иштейт, өзү тенор мен сыяктуу. Мен сыяктуу тенор, жогорку билими бар. Бул бер жак мына мен ырдап аткан учур. Артта бир миңден көбүрөөк комузчулар отурат, Кытайдын эме Кытайлар биздин жашаган жер бар эмес беле? Кызыл суу болсо керек, э? Мурда кызыл суу, азыр эмне деп коет эле, атынды унутуп атам. Атуш. Атуш. Артыш так. Артыш. Эң сонун. Негизи ошол жактагы биздин мекендештерибиз чыдамсыздык менен күтсө керек бул концерттерди. Анан сиздерге болгон көмөк дагы көрсөтүлгөн экен негизи. Кандай турат ал жакта мекендештерибиз? Бул жерде ушул негизи Маоки чоң бир концертине катыштыруу максатында чакырган. Эртеси мен ошол чоң бир 3500 орундуу эме бар экен, спорт зал, ал театр эмес, конгресс холл эмес, ушундай. Ошол жерде менин концертимди суранып калышты. Анткени мен барганга чейин артышта ошол жакшы бир эме бар экен, телевидениеси бар экен, ошондон реклама берип турган экен. Ар жакта бир 6-7 райондорунан бүт бары көрүшөт экен, кыргыздар жашаган жерлерде. Анан ошолор баягы өзүбүздүн жакшы бир туугандарыбыз тим эле агылып келип алыптыр да баары. 3500 орун бүтүп, анан сыртта бир миңдей, миң жарымдай дагы эл калып калды кыргыздар. Анан мен ошол жетекчилерге айттым, эми сыртта калып калыптыр, келгилем, мен эртең дагы бир бекер коюп берейин концертти, бекер эле коелук, тигилер кирсин, анан калганы экинчи жолу кирем дегендер да кирсин десек, эми айрда концерт коюунун шарты такыр башка. Ар бир концертти Пекинден уруксат алыш керек экен. Андан сырткары мен ырдыла турган ырлардын мурдараак 2 ай, 6 ай мурда мен бүт барып
чыгармалардын текстин, сөздөрүн баарын жөнөткөм кыргызча. Алар кытайча которуп, текшерип, анан ар бир ырга баягы башка бир саясий мааниси жок болсо, анан сактоого уруксат берет экен да. Анан кайрадан ошондой уруксатты алышыбыз керек. Ошон үчүн эми койбойлоп ойлоду да, анан ошо биздин туугандар, менин угармандарым 1,5 миңдей калып калды. Ошентип концерт коюп келдик. Мына ушинтип сиз Кытайдан кайтып келдиңиз, деги эле дүйнө жүзүндө көптөгөн мамлекеттерди кыдырып келесиз. Мына ушул шаарлардын арасынан, мамлекеттердин арасынан кайсы өлкөнүн же кайсы шаардын архитектурасы сиздин көңүлүңүзгө жагат анткени бүгүн биздин темабыз менен сүйүктүү шаарым жана сиздин сүйүктүү шаарыңыз кайсы жер болуп саналат? Эми ар бир шаардын өзүнүн негизи өзүнүн улутун баягы бир көрсөтө турган, даңазалай турган колориттер болуш керек да. Эми тилекке каршы акыркы жылдары бүтүндөй бардык жерде эле супер современный баягы архитектурный бир эмелер кетип атат да. Масалан, айталы ошол эле Кореяны, Сеулду карасак, ал жерде деле өздөрүнө жараша мындай бир современный эмелер, бүт эле супер современный болгон. Дубайга барып карасаңыз, Дубайга бардым, өтө эле башкача. Бир башың айлана турган ушундай бир укмуштуудай бийиктиктеги эмелер. Мынакей кече жакында эле дагы бир көрсөттү, деңиздин үстүндө бир ажайып бир башкача бир шаар куруп атыптыр. Алматаны карасак, алар деле Дубайды, Астананы карасак, Дубайды чагылдыргандай, туурабы? Москваны карасак, бирок Москвада бир аз бир өзүнчө илгери Сталин куруп кеткен жанагы 7 керемет үй бар эмеспи? Ошол сыяктууларды куруп атканы мага жагат ошолор. Эми Кыргызстанды айта турган болсок, Кыргызстанда албетте шаар чоңоюш керек, бирок менимче архитектор биздин шаардагылар ойлонуп атса керек, жанагы чампалап элеп деп баягы бийик үйлөрдү курбастан, менимче шаардын бир биздин кыргыздын колоритин көрсөтө турган бир анча мынча нерселер курулат деген ойдобуз. Кудай буюрса Бишкек 5-10 жылдан кийин так ошол баягы заманбап үйлөр курулат деген ойдомун. Негизи мен баягы сырткы көрүнүшүнө дагы аябай көңүл бурам барган жерлерде. Үйлөрдүн сырткы көрүнүштөрүндө көргөн кишинин көңүлүн көтөрө турган ушундай бир жакшы үйлөр курулат деген тилектемин. Рахмат. Жақшылық